Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Ош Чапалак унаа базарынын, жалпы машина базарынын көрүүчүлөрү, Тез жарык каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү. Бүгүн Ош Чапалак унаа базарындагы жалпы лаболордун баасы кандай болуп атат? 26, 25-июнга карата чыгарылыш. Ошондуктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Биз сиздерге бүгүн жекшемби күндөгү базар баасын билип берели. Анда эмесе чогуу кеттик. Урматтуу көрөрмандар, 2017 жылы, 0,8 объем, газ, механика дейт, свежий пробег экен. Баасы 600 миң дейт. Мына ички салонунан бери көргөзүп коеюн сиздерге. Эгерде жаккан болсо, чалып, байланышып алсаңыздар болот. Өзүңүздөрдүн табитиңиздерге караңыздар. Мен болсо кийинки унааларга өтө берейин. Бул лабону көрөлүчү. Свежий перегон дейт. Родной краска экен. 2017, 0,8 объем, газ бар экен, бунда дагы. Механика. Телефон номерлери жазылып турат. Тент бар экен үстүндө. Баасы канча мунун? 650. 650 миң. Боло турган ценасычы? Ээсиз бага? Сиздер алып атасыздарбы? Же көрүп атасыздарбы? Испытание. Кандай экен? Жакшы. Дагы арзандатып бересизби баасын? Келишимди кылып. Урматтуу көрөрмандар, эгерде баасы сиздерге туура келсе, дагы чалып байланышсаңыздар, кемитип, арзандатып берем дейт. Чалып сүйлөшүңүздөр. Тез жарыя каналы. 2013 жылы чыгарылган лабону көрөлү. 0,8 объем, газ экен бул дагы. Баасы 550 миң дейт. Сизденби? Абалы жакшы дейт мына. Ички көрүнүшүн көргөзүп коелу бир сери. Эй, кондиционер барбы, жокпу ага? Бар. Мынакей, заводской эмеспи? Заводскойбу? Заводской кондиционер бар экен, урматтуу көрөрмандар. 550дөн дагы түшүп бересиз да? Дагы түшүп берет экен. Көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Кийинки лаболорго өтө берели. Урматтуу көрөрмандар, бул лаболорду да көрө кетели. 2017 экен, 0,8 объем, газ, механика. Отуруңуз, отуруңуз. Мына ички көрүнүшү. 85 миң. 85 миң. Бунун кондиционерлери барбы? Кондиционерлер бар, иштейт. Канча мунун баасы? 620 миң. 620 миңби? Кайсы, мынабу? Мына тап бериң, жана муша. 420 миң дейби? Арзанына кызыгып атпаймынбы? Арзан тарт, арзан дейт да. 97 жылы чыгарылган экен. Бензин экен бул. Газ экөө бирдей экен. 400 дедиңизби? 300 канчага бересиз? 80. 380 миң берем дейт. Бунда кондиционер барбы? Жокпу? Коюп коюшуңар керек экен. А мынау көтөрөлү. 2019 дейт. 0,8 объем. Механика экен. Өзү механика болот бардыгы эле. Ал нерсени айтпай эле койсом болчудай. Билбегендер да бар да, ошон үчүн. Бунун баасын кылып бересиздер, канча кылып бересиз? 680 кам бар. 680. Экөөңүздөр жакшына эле сүйлөшүп отуруп багыла баштадыңыздар го, бири бириңиздерге сатып ийсиздерби? Албай калган десе да, башка нерсе. Азылдашып. 680 миң дейт. Бул канча? 600бү бул? Охо. 2018, 0,8 объем, газ. 600 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Жакшылап карап көрүңүздөр. Лаболордун ар түрдүүлүгүн сиздерге сунуштап атам. Бааларын менен тааныштырып атам десем болот. Жаккан болсо аласыздар. Свежий 2017ни көрөлүчү. 0,8 объем дейт. Баасы канча, тууган? 600 миң болушучу? 580. Кондиционери барбы? Жакшы. 580 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Көрдүңүздөр баасын. Кийинки лаболорго дагы өтө берели. 99 жылы чыгарылган, 0,8 объем. 5-6 литр расход кылат. Канча баасы, ага? 350 миңби? Во, мына 350 миң дейт. Боло турган ценасычы? 50нү дагы майдаласа болот, а? 320ларга болобу? 320ларга болот дейт, көрдүңүздөрбү? Кийинки лаболорду да көрөлү. Ийгилик. Лабулардын ээлери жок экен. Баасын жазбаптыр, туугандар. Ошондуктан өтүп кетип атам. Сиздерге сөзсүз түрдө арзан лабо болсо, ээсин чакырып болсо да билип берем. 650 миң деп жазып коюптур. Көргөзүп коеюн. 2018 экен жылы. Мына кимден экен? Ээси жок экен. Свежий 2018, 08 объем, газ. Баасы канчага? 650. 600 миңге болобу? 620. 620га болот дейт. Көрдүңүздөр, э? Бал ачып дагы койдум. Чалып эле сразу алсаңыздар болот. Кийинки лаболорго өтөлү. Базардагы. Е, мына лабо кимден экен? Канча деди, билбедиңиздерби? Карап көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Лаболор аябай көп экен. Канча лабо? 350 миңби? Кана, бир көрөлүчү. Краскасы жасалган экен, а? 95 экен жылы. 18 объем, бензин. Жаккан болсо чалып ала бересиздер, урматтуу көрөрмандар. 350 миң дедиңерби? Боло турган ценасычы? Чалыңыздар, байланышыңыздар. Ага, лабо канча болду? 680 миң дейт. 2018 экен жылы. 08 объем. Бир катар айланалычы. Нар жактагы лаболорду да тартып көргөзөм азыр сиздерге. Ээси бар. Свежий 2017, 08 объем, газ, механика. Ассалому алейкум. Баасы канча болду экен? 620 миң. Боло турганыбы? Кичинекей бар дейт. Тенти бар экен, урматтуу көрөрмандар, карап көрөсүздөр. Жакшы, рахмат, өзүңүз. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Амансызбы? Сизденби? 14. 2004пү жылы? Же 14пү? Жылы канча дейсиз? 14, 2014. 2014 экен жылы. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Газбы, механикабы? Газ bilan mexanik. Аха. Ha. Бензин эмес, а? Yo'q. Газ, механика. 550 deyapman, kam. 550 миң деп атыптыр, урматтуу көрөрмандар. Эгерде жаккан болсо чалып байланышасыздар жогоруда биринчи көргөзгөн номерге. Кийинки лабого өтө берели. 2001 экен жылы. Баасы канча болду, ага? 350? Мына 350 миң дейт. Көрдүңүздөр, э? А бул канча болду экен? 2017. 08 объем, газ. 650. Тент бар экен, 650 миң дейт. А буну көрөлүчү. Газ 2017, 08 объем. Баасы канча экен? 150 миң? 650 миңби? 650 миң дейт, урматтуу көрөрмандар. Көрдүңүздөр, э? Бул жактагы лаболордун ээлери жок экен. Ошондуктан арткы жактагы лаболорго өтө берели. Э, лабо кимден экен о? Лабонун эгеси келбей атат да ушунун. Баасы канча дептир? Баасынан сурайлы десек. 99. Чалбайсыздарбы? Чалбам, көрбөдүм. 08 объем. Ошончо кызыкканга жараша чалып көрүңүздөр да, баасы канча экенин билели. Биздин машинабыз ушул жерде да. А, Азыр келип калабы деп. Э, баасы канча экен мунун? Айтпадыбы? Э, агалар, баятан бери отурасыздар, баасы канча деди, билбедиңиздерби? Кайсыны? Мунун. Ушунун 300 миң доллар. 300 миң деп атабы мына лобонун? Ээси ким экен? Билбедиңиз? Ошакта. 300 миң деп атыптыр эле. Ээси бир жака кеткен окшойт. Урматтуу көрөрмандар. Урматтуу көрөрмандар, 225 миңге берет экен. 215 миңге бербей атыптыр. Эгерде баасы 225 000 нак алып келсеңиздер, сразу ушул лабону алып кете берет экенсиздер. Арзан лабо. Көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Мына лабону да көрөлү. Баасы канча болду экен? 2019 дейт. 0,8 объем. Баасы канча болду экен, ага? 700 000бү? 700 000 кеми бар дейт. Мынау кимден экен? 350 000бү? 99-жылы чыгарылган экен. 350 000 деп атыптыр, урматтуу көрөрмандар. Ички салону. Жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Мунун баасы канча экен? 380би? 2000-жылы чыгарылган экен. 180 000 дегенде эле угулуп кетти го. 380 000 деп тур, урматтуу көрөрмандар. Дамаз канча болду экен, Дамаз? Канча? 160? Я, бунун номерлери бар бекен? Номерлериңиз барбы? Telefon ishlamayman deydi. Rosa Дамаз сурап атышты эле да. 160 000 tizadan kam bordi. Telefon. Телефон номерлериңерди айтып койсоңор бүгүн. 160 000 дейт. Кимдин Ko'tarmaydi ekanda, mana oqsoqol. 160 000 дейт, урматтуу көрөрмандар. Мына абама келсеңер, телефон көтөрбөйт экен бирок. Тура кыласыз. Зыян, телефон көтөрбөй эле коюңуз. Байланышып көрөсүздөр эгерде ушул базардан кире бериште оң жакта экен. Же болбосо шаарда бир жерде көрүп калсаңыздар, токтотуп сүйлөшсөңүздөр болот. 2939 номерине байланышыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, 99-жылы чыгарылган 5 kilometr. Бензин экен. Телефон номерлери жазылып турат. Мотору жасалган дедиңизби? Жасалган. Мотору жасалган экен. Коробка, мост барды жасалган. Көчөдө. Коробкасы, мотору бардыгы жасалыптыр. Мостун дагы жасаган экен. Баасын канча дедиңиз, ага? 350 000 окончательно. 350 000 боло турган баасы дейт, ошого берем дейт. Байланышып көрүңүздөр, жаккан болсо чалып аласыздар. Урматтуу көрөрмандар, жалпы Ош Чапалак унаа базарындагы сиздерге кызык болгон портер и лаболордун баасы менен тааныштырдым десем болот. Портерден кийинки эле орунда турган лабо эмеспи? Лабо да азыр бир үйдүн ишин же болбосо бир чарбанын ишин кылдыратып, жакшы иштерди жасап берет. Ошондуктан лаболор сиздерге сунуштайбыз. Бүгүнкү чыгарылышта арзан сапаттуу лаболор аябай көп экен. Ошондуктан бул чыгарылышты өткөрүп жибербестен чалып байланышып алып калыңыздар. Биз болсо 26 жана ошондой эле 25-июндагы жекшемби күндүн чыгарылышындагы жалпы лаболордун жыйынтыгын Ош Чапалак унаа базарынан жыйынтыктайбыз. Тез жарыя каналына катталып, көрүүчү болуп, лайк, комментарий калтырыңыздар. Эгерде жарнамага ар кандай өзүңүздөрдүн жарнактарыңыздарды берсеңиздер болот. Ал үчүн биздин телефон номерлерибизге байланышыңыздар. Дагы бир жолу ассаламу алейкум.